Мира деген ашкананы сиздерге чагылдырып көрсөтүп беребиз. Чайчик. Баардыгы маркировка болуп калыптыр, э? Анан могул астын тазаладык. Муну болсо биз алмаштырып турабыз дайыма. Могусун тазалапчы, потому что бул жакта канализация кетет да. Бүт баардыгын келсең, полностью маркировка коюшуптур да, баардыгын атайынчы. Эми ушул бойдон эле иштеп беришсе эле болот. Ассаламу алейкум, достор. Бүгүн биз Горький көчөсүндөгү баягыл Мира деген ашкананы сиздерге чагылдырып көрсөтүп беребиз. Баягы ушул биздин долбоорубуздун натыйжасы деп айтсак болот, ушул биздин эмгегибиз деп айтсак болот. Өздөрү ушинтип байланышка чыкты. Биз келип сиздерге чагылдырып көрсөткөндөн кийин азыркы акыбал кандай экенин сиздерге көрсөтүп беребиз да азырчы. Достор, саламатсыздарбы? Жакшы. Бул жериңиздер баягыдай эле, э? Сиз ким болосуз бияктан? Администратор. Администратор. Кандайсыз? Жакшысыздарбы? Жакшы. Неме, ремонт кылдыңыздар? Тазаландыңыздар. Кандай тазаландыңыздар? Неме жокпу? Бакила. Эме, чайчик. Ошону берип коюңуздарчы. Биякта ремонт кылышты. Баарын актадык, агартып, тазалашып. Санкин келип бир сыйра неметип кетти, э? Бул жерде жабылып тургандан кийин. Жабылды бир ай. Анан кайра ачылды. Бир ай жабылып туруп, анан ачтыңыздар, э? Жакшы. Бир ай жабылып, тазалап, баарын дезинфекция өткөрүп, анан кийин ачылды. Жакшы. Бул жактан алсаңыз болот. Маска. Чайчик. Чайчик. О, неме экен, э? Бакила экен, э? Негизи ошон сиздин атыңыз ким эле? Жанар эже, бул жерге негизи неме жасап койсоңуздар болот да. Жана халат, бакила, чечи келе турган жерчи, бир жеринечи, ушул жерден жакшынакай кылып жасап койсоңуздар болот. Ошолордун баарын тең даярдап коюш керек да. Жаңы алмаштырып бар. Жаңы. Эмелер. Холодильник жаңыбы же жаңы неметиңерби? Жаңы алдык, алмаштырдык баарын. А неме, эттерди маркировка чаптадык. А немелерин чаптадык. Срок годностьтарын. Баардыгы маркировка болуп калыптыр, э? Баары маркировка. Жакшы, достор. Бул жакта болсо эттерди немеге тартабыз. Килограммга тартып салабыз ушундай өзүнчө пакетке. Бул да маркировка менен, э? Бул дагы маркировкасы бул жакка. Газына. А бул немени? Холодильникти жаңы алдыңарбы? Жаңы алдык. Вообще, эскини эмне кылдыңар? Эскини ыргыттык. Ыргыттыңарбы? Жок. Бул жагында? Бул жактагы деле эттер бар. Сөз. Уй эти, говядина. Курица, грудка. Мына эми жакшы болуптур, э? Мына эң кызыктырган жери ошол жер болуп атат да, бул мойкаңарчы. Биягы эмне болду, ылдый жагы? Ылдый жагын неме кылдык? Цементтедик. Анан могул астын тазаладык. Бул жагын. Аябай жушуп тазалап, анан муну болсо биз алмаштырып турабыз дайыма. Могусун тазалапчы, потому что бул жакта канализация кетет да. Анан ошонун могун идиштерин тазалап, анан алмаштырып жууп турабыз. Баттан, э? Баттан. Анан могуларды алмаштырдык. Терезебизди алмаштырдык. Терезени, э? Баягы терезени. Ошентип эле салыш керек да негизи. Тиги эмнеди жаздык. Сухий отходов. А, место для отхода бүт баары неме кылып салынып. Булар тазалап, эмеге каршы, тараканга каршы эмени септик. Порошоктучу. Жакшы. Бул жагычы? Негизи бул кире турган жер эмес да, если ачып көрөбүз десеңиздер, ачып көргөзөбүз, ал жакты тазалап кайра жаптык. Азыр кире турганга болбойт да. Негизи бул жер эмне, ичин эмне кылдыңар? Мунун ичи деген негизи токтор турган жер да, аябай мындай эме. Анан ичин тазаладык дагы, анан кийин жаптык. Если көрөбүз десеңиздер, ачып көргөзөбүз. Ошол боюнча ичин тазалаштыбы? Мунун ичин тазалаштык. Эме, атайын кишилерди чакыртып, анан ичин тазаладык. Ичин очень тазаладык. Өтүшкөн. Пожар болуп кетмек да ошондочу, баягы бизди жаман көрүп атпайсың. Анан, достор, неме экен да, бүт баардыгын тең келсең, полностью маркировка коюшуптур да, баардыгын атайынчы. Эми ушул бойдон эле иштеп беришсе эле болот. Жакшы да. Мынакей, өзүнө ылайыкташтыртып, баардыгын жасап болуптур да. Могу маркировканы жазып чыктыңыздарбы? Маркировканы жазып, баарын потом жазып, составына эмнелер бар. Бул деген тиги границадан кирип атканда жазылыш керек да. Серия эмеси болот экен. Ооба. Анан ошону дагы скоро жазып, кайра скоро дагы чыгып. Ооба, тиги сатып алып атканда эле ошолор чаптап алып келип берет да. Пока что жазып коюптурсуздар, э, молодцы, жакшы. Бүт маркировка менен болуп калыптыр да уже полностью. Бул жерлерчи? Бул жерин тазаладык, ичин жууп, аябай бул жердеги соустарды тазалап, баарын алмаштырып, тартып коюп. Тазаланды, э? Эң ичин тазаладык. Ооба. Бул негизи азыр биз деген 2 күндө бир тазаламай кылып койдук. Буюрса, если Кудай кааласа, күндө кечинде тазалап турабыз. Ошо күндө тазалап туруш керек да, а то бул деген бат эле жанагылар толуп калат да тетинчи, мынакей болупчу, анан ошолдон өрт чыгып атпайбы, өрттөнүпчү. Тетиги ичин анан баары бир жакшылап тазалаш керек экен. Жакшылап. Буюрса, муну жакында вообще алмаштырабыз да. Уже даяр болуп атат, мунун размерлерин алып кеткен, уже даярдап атышат. Даяр болгондо келип тагабыз обязательно. Ылдый жагынан Ылдый жагын чаптап чыккансыңарбы, э? Жок, тазалаганбыз, анан жер бир аз ачык жер бар болчу, ошол. Булар тазалаган баарын. Ооба. Негизи бул кафель деп бүт неметип салыш керек экен, э, жакшы жакшы жасап коюш керек экен, ооба. Алдыда дагы ушундай таза кармап, анан кийин баарын жакшы болгонго жакшы кылып, ушундай алып кетишет. Жана самый главный аракет да, аракет кылсаңыздар, бизге дагы жагат, сизге дагы жагат. Мен келгенде мынтип урушпайм, наоборот, жакшы деп ошентип кетебиз да. Мен жакшы, жакшы, жакшынакай болуп турсачы. Биз дагы аябай сабак алдык ошол эледен. Уже канча, үчүнчү жолу болуп атат. Санаптанса менен иштештик кежелер менен, анан мындай кылгыла, тигиндей кылгыла деп алар айтып атты, үйрөтүп атышты, келип карап кетип атышты, бат баттан келип атышты. Санэпидемстанция келди, келип туруп, андан кийин анан ошолордун алкагынан анан ачышты да, өзүлөрү ачышты да. Чогуу иш алып бардык да. Эми мындай жыйнайсыңар, мындай болбойт, муну мындай койгула, анан кандай эмнелер каякта турат, ошонун баарын айтып беришти. Ошолор менен чогуу иштешип, анан кийин чогуу ачтык. Медкнижкалар барбы? Медкнижкаларыбыз бар да. Тигил бар да жакта. экен, э. Хорошо, ушундай, достор, ушинтип тазаланып, мындай жакшы кылганга аракет кылышыптыр баягы Горький көчөсүндөгү Мира деген ашканадагы. Урматтуу көрүүчү, эгерде сиз Москвадан мекенибизге жүк ташууну каалап жатсаңыз, менден сизге жакшы сунуш. Зайырбек Маматкаримов жана анын командасы бул тармакта 10 жылдан ашык элдин аманатын жеткирүү менен алектенишет. Сиздин жүгүңүздү Москванын кайсыл жеринен болсо да алып кетип, ошол эле жүктү мекенибиздин жети областына жеткирип беришет. Москвадагы дареги: Перовское шоссе 9, строение 7. Бишкек шаарындагы дареги: Профсоюзный 38/2. Байланыш үчүн: +7 926 788 70 70, +7 929 624 63 64. Өзүңүздөр чаптап чыксыңыздар. Өзүбүз мындай готово болгон сайын мынтип эметип турабыз да. Алмаштырып, Канча алмаштырып убакытка чейин турасыңар, э? эметет депчи, ошону жазып турабыз. Жакшы. Анда мен санкнижкаларды бир сыйра көрсөтүп коюңуздарчы, көрөлү да. Бул жакта биз негизи могу эме кете, сиздер келип кете электе кылгандарыбыз бар да. Анан бул жактан сизге көрсөткөндөн кийин дагы кетип калгандар бар да жумуштанчы. Анан жаңы Биз келген. келгенден кийин жумуштан кетип калыптырбы? Көбү кетип калды негизи. Квартира болуп калганга байланыштуу башка жумуш издеп кетип калышты. Бул бирок эмени алдында эле кылганбыз да анан. Бир, эки, Могу жерде булар иштейт. Аягына чейин кылыптыр эле экен, э? Жаңы ачылган санкнижкаларда эме сайын, жыл сайын жаңы ачып салабыз да. Эми тиги санпин келгенде ар бирөөнү текшеришти да, э, карашты да, э. Бүт баарын. Сиз ким болуп иштейсиз бул жерде? Администратор. Бейджик тагынып алышыңыз керек экен обязательно, э? Сиз өзүңүз администратор болсоңуз, бул кафенин жүзү болуп каласыз да. Анан бейджик таанып, сизге кайрылганда адамдар атыңыздарды айтып жүрсөңүздөр болот. Все хорошо, мейлиңиздер анда, ишиңиздерге ийгилик, жакшы иштеңиздер, таза таза иштеңиздер, самое главное. Анан дагы аракет кыласыздар да кухняга, туурабы? Ушул бойдон таза болуп кеткен. Все хорошо, келип турабыз, мейлиңиздер, жакшы. Ушундай, достор, биз баягы, дагы бир жолу айта кетейин, Горький көчөсүндөгү Мира ашканасына келдик, сиздерге көрсөтүп бердик, кандай ушул натыйжасын деп айтсак болот, кандай бул жердин оңолгонун. Ошол, туугандар, өз бааңыздарды өзүңүздөр бересиздер, комментарийге жазып жана ушул видео менен бири бириңиздерге бөлүшүп койсоңуздар, бизге берген салымыңыздар болмокчу. Ушундай, туугандар, Горький көчөсүндөгү Мира ашканасын сиздерге чагылдырып көрсөтүп бердик. Биз бул жерге экинчи ирет келип атабыз. Азыркы акыбалы кандай, анан мурункусу кандай, сиздерге чагылдырып, баягы натыйжабызды көрсөтүп берип коелук деп чечтик, достор. Ошол видео менен бири бириңиздерге бөлүшүп жана комментарий жаза кетсеңиздер, бизге берген салымыңыздар болмокчу, достор. Умар Даданов, Ордо берүүсү.